Бул машинени караңыздар. Ой, ата. Ассалому алейкум, ардактуу катталуучулар, Нур KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, туугандар. 5 сентябрь, 8 ай, 2022 жыл, буюрса, Москва убактысы боюнча кечки саат 9:30. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар. Автосервис, наклейка, маляр, замена масла под офис өткөрүп берип атат. Азыр ичине киребиз дагы, биягында ошо покраска, обклейка, автосервис, анан бул жагында офиси бар. Кошумча мына жагында дагы бир бокс бар экен. Даяр 50 миңдик клиенти менен таштап кетип атат, туугандар. Мына ушул турган машинени канча миңге сүйлөшкөнсүңөр? 50 миңге сүйлөшүптүр. Арты жагынан аз маз удар болуптур, запчасть издеп кеткен экен. Буюрса, алып келсе, даяр клиенти менен. Анан буюрса, аренда боюнча анан канча берсеңиздер, өткөзүп берет. Аны сиздерге жакшылап жеткирип коелук. Мынау мопедти да бересиңерби? Канча берсе? Бираз кошсо сүйлөшөбүз. Мопедти дагы кошуп берет экен, туугандар. Үстүнө дагы кошсоңуздар, мопедти дагы кошуп аласыздар. Үйдөн ишке, иштен үйгө, Москванын ичинде анча мынча доставканы дагы уруп койсоңуздар боло берет. Мынакей, бир четтен көрсөтө баштайлы. Бул жерде баардык ушул жерге тиешелүү, мындай айтканда, оборудованиясы менен сатылып атат десек болот, туугандар. Могу жерде инструменттин баары бар экен. Мына контактный сварка окшойт, э? Көрүп турасыздар. Сухой туман, кыскасын айтканда, могу машиненин кузовун жасаганга эмне деп коет? Гидравликасы бар экен, болгарка, полировка кылганга, могу кирип калган жерлерди, мындай кузовду оңдогон, кыскасын айтканда, туугандар, могу ключтөн баштапчы моундай аппаратка чейин баары бар, сваркага чейин баардыгы бар экен. Мондай пылесос, химчисткага, могу жанагындай химчистка го, э, специальный өзүнүн эмеси, э. Ана сага, туугандар, көрүп атасыздарбы, кышында жылуу болот дейт. Компрессор. Бул жагында дагы эмнелер бар экен? Бул жагында краска кылганга даже формаларыбызга чейин дайындап койгонбуз дейт. Мына, көрдүңүздөрбү, ич жагына краска кылганга пистолеттер, наждактар полный даяр турат экен. Кыскасын айтканда, костюм шымчан эле келип, тетиги форманы кийип эле ишти ала берет экен. Ана бул инилерибизди мен азыр көрүп, үчөө экен, үчөө иштептир. Мындай айтканда, үчөөнүн тең поезду келип калыптыр, э. Бизнести башка алмаштырайын деп аткан экенсиңер. Жакшы, башка пландары бар экен, туугандар. Эми тамаша, тамаша, башка пландары бар экен. Бул жактын баарын ошо өздөрү жасаптыр, баарын өздөрү жасаптыр. Анан бул жагында офис бар экен, офис дагы кылсаңыздар болот. Баары жылуу дейт кышында, вытяжка алып коюптур. Могу аппаратын эле канчага алдык дедиңер? 30 миңге. Те бурчка койгонго ошол аппаратты алыптыр, себеби бул жерде покраска кылганда лакты, жыттын баарын сразу ошол жака айдайт. А так бул жерде терезелер дагы ачылат экен. Бул жерде тонировканын жанагы пленкасыга чейин калыптыр. Канча айдан бери иштете элексиңер? Канча күн болду? Неделя болуп калды токтогондо. Бир жума болуп калыптыр токтогондо. Бул жагында, туугандар, офис кылсаңыздар болот. Бир сире эле мындай чаңын эле сүрүп туруп, креслолорду коюп, орду ордунда момундай стол, стульчиктен алып келип коюп, компьютериңиздарды коюп, жакшылап офис кылып алсаңыздар болот. Өтө сонун. Не, мондай проводдордон бери бүт калат да, э, эч нерсе алып чыгып кетпейсиңер. Жок, кетпейт. Баардык инструменттер калат, мындай айтканда. Так, буюрса, арендасы канча бул жердин? 110. 110 миң, э. Мындайраак туруп алайлы. 110 миң арендасы. Суу, свети канча? Суу бесплатный, свети 5000. Свети 5000 тегереги чыгат экен. Башка эмне төлөнөт кошумча? 110дун тегереги, 110дун ичинде, э, калганы. Жакшы. Вперед бир ай арендасы төлөнгөн, сентябрь. Сентябрга уже төлөнгөн, могу айдыкы төлөнгөн. Ооба. Ар бир айдын канчасында төлөйсүңөр? Ар айдын 25инде. Ар айдын 25ине. Демек, сентябрдын 25иге чейин төлөнгөн. Силерге канча берсе өткөрүп бересиңер эми? 400 000. 400 миң. Дагы кичине сүйлөшсө болот. Сүйлөшсө болот. Ана, туугандар, көрүңүздөр, өтө сонун вариант. Жакшы. Демек, бир айлыгы төлөнгөн, мындай айтканда, бул жагы бүгүн 5и болсо, 20 күндүгү төлөнгөн 400 миңдин ичинде, туугандар. Дагы сүйлөшсөңүздөр болот экен. Анан могу жерде мобепти дагы сүйлөшүңүздөр, өтө керектүү нерсе ошол. Мына бул жүрөт да. Жүрөт, экономичный. Экономичный, даяр клиенти менен, пожалуйста. Номер, сим карта полный таштап кетебиз клиенттерине. Номер, сим карта клиенттердин. Полностью калат. Полный калат. Бул жерге бир мындай эшикти коесуздар, болду, даяр, мындай айтканда, помещение бул жагы деле. Мына ушундай, туугандар. Калган толугураак маалыматты ушул инибиздин телефон номери коюлат, ушул инибизге байланышка чыгып, келип көрсөңүздөр болот. Адрес боюнча экранда көрүп турасыздар, туугандар, келе бересиздер. Бизден ыраазы болуңуздар, кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар. Дагы бир сыйра ич жагын көрсөтүп коеюн. Мен өзүмө дагы жагып калды ушундай нерседе өзү акча дадил болот экен да. Бул нерсенин мазасын билгендер айтып койбойсуздар же. Биягын офис кылып, буюрса, биздин дагы парк 2-3 күндөн баштап регистрация кыла баштайбыз, реклама кыла баштайбыз. Биздин парк менен иштешиңиздер, туугандар, проблемасы болбойт. Чисто иштейм дегендер үчүн акчаңыздар эч кандай заморозка болбойт дегендей, только иштейм дегендер үчүн парк ачтык, Нур Кейжи деп, туугандар. Буюрса, аз күндүн ичинде связьга номер коебуз. Кошумча маалымат барбы? Жок. Жакшы, ийгилик.